Ассалому алейкум сүйүктүүчүлөр. Чоң сура долбоору Фрунзе ТВ каналында кайра кезектеги жумушун баштайт жана бүгүнкү күндө бир өзгөчө көйгөйлүү маселени алып чыктык. Ал маселе эмне десеңиздер, жаштарды көпчүлүк учурда эмне үчүн ажырашуу жолуна барып атышат? Ажырашуу негизи эле азыркы учурда аябай актуалдуу, аябай көйгөйлүү проблема болуп калды. Ошонун башкы себептерин билгенге аракет кылабыз жана улумун менен биргеликте жаштардан да сурамжылоону албетте адаттагыдай эле алып беребиз. Эң башкысы каналга катталганды унутпаңыздар деп ар дайым айтып келебиз жана дагы бир жолу айтып өтөлү, катталып коюңуздар, себеп дегенде бизге бир кошумча мотивация, кошумча дем күч. Анан албетте бул тема боюнча өзүңүздөрдүн оюңуздар эмне болот, аны комментарийге калтырсаңыздар болот. Баары даяр болгон болсо анда кеттик. Ассалам алейкум, атыңыз ким? Атым Адилет. Адилет, жаңы эле кызыңыз менен селдеп жүргөн экенсиз, аябай романтикалык түрдө. Буюрса жакында баш кошуп, үй бүлө куруп дегендей жакшы бир максат ниеттер бар да. Ошол үй бүлө бузулбаш үчүн эмне кылыш керек? Анан ошол үй бүлө бузулуп аткандын башкы себеби эмне деп ойлойсуз? Бул жерде эми экөө баягы эме болуш керек да, эми сүйлөшүп жүргөндө эле майда чүйдө нерседен уруша берсе ошондон баштап атат го да, эми чоң уруштун баарычы. Урушпаш керек деп ойлойм эми. Жашоодо өйдө төмөн болот, ошону көтөрүшүп жашаш керек. Эң негизгиси урушпаш керек элеби? Эң негизги урушпаш керек да, баягы майда чүйдөнү талашып, ушундан эле баягы көп неме кетет да. Урушпай жакшы сүйлөшүш керек деп ойлойм, ошол эле да менин оюмчу. Все, кыска нуска, эң негизги урушпаш керек экен, жаттап калды. Сизге чоң рахмат. Эми ажырашуулардын себептери көп. Мен бирөөнү, экөөнү деп эле айта албайм. Эң негизгиси канча сүйлөшүп, канча жакшы ой, жакшы тилектер менен ушунчалык элдердин батасын алып баш кошкондон кийин 2-3 күндөн кийин, 2-3 айдан кийин ажырашып кеткендер бар. Эми булардын шылтоосу көбүнчө айтышат, биздин мүнөздөрүбүз келишпей калды, тил табыша албай калдык деп. Сүйлөшүү, бири бири менен таанышып жүрүү учурларында кыска ойлонушат ушулар. Жашоо турмуштун келечегин кыска ойлонушат. Анан бир аз кичине кыйынчылык болсо ошону көтөрө албай кетишет. Бул негизинен тарбиядан, ата эненин тарбиясынан, коомчулуктун тарбиясынан, анан кийинки кездердеги кандай десем эми тең укуктуулук деген да бир топ таасир берип атат болуш керек деп түшүнөм мен. Себеби менин сендей болушум керек, сен мендей болушуң керек, сен мага менин тилимди алышың керек, менин айтканымды дешиң керек деген чыр чатак ушундан болот болуш керек. Ошон үчүн буга тарбия мамлекеттен дагы, коомчулуктан дагы, анан эң негизгиси үй бүлөдөн, мектептен туура багыт берилсе жакшы болот эле деп ойлойм да. Эми алар азыр каражат, анан жаш үй бүлөлөр. Жаш үй бүлөлөрдү. Сиз өзүңүз канча жашта турмуш курдуңуз? Мен 26 жашта үйлөндүм. 26 жаш эми жаш деп деле айтууга алыс го деп эмне эркекти үчүнчү? Жооба эми бирок ошол эле сыяктуу 26-27 жашта болгондо деле ошол эле үй бүлөлөрдү эле ажырап кетип атат да. Ооба. Эми ал жерде биринчи эки жаштын түшүнүктөрү бири бирине туура келиш керек. Ошол анан мировоззрениясы, кээ бир мондай шаардыктар менен айылдыктар үйлөнгөндө кээде түшүнбөстүктөр болот. Ошол анан аны бизде дагы бир аз эме бар го, стереотип, түндүк түштүк дегендей. Ошолордон дагы болуп калат кээде. Ошол анан түндүк түштүк болгондо эми көбүнчө 2 жаштан эмес, уже кайын журттан стереотиптер болот да. Эми ал жерде эми бизде көбүнчө эле баягы кыргыздардын культурасында баягы кайын журт кирише калып анан көбүнчө ошодон болот да ажыроолорчу. Билбейм, жаштыкка салып эле көптөр мындай эрте жаш эметип үйлөнүп алышат да. Бирок деген эми эрте үйлөнгөндүн деле өзүнүн жакшылык жактары бар. Просто ошо биринчи убакыт кыйын болот да, ошо биринчи убакытты чыдай билиш керек да. Көп ушинтип айтат эмнегедир мага дачы, эми мен да бойдокмун да, биринчи 2 жыл 3 жыл аябай кыйын болуп кетет, ошондо чыдап койсоңор деп. Сиз өзүңүз канча жашта үйлөндүңүз? Мен үйлөнгөнүмө 2 жыл болду, ошондо 25 жашта үйлөндүм. 25 жаш. Жакшы эле жашта үйлөнүпсүңөр, эми эркектер үчүн салыштырмалуу. Анан биякта дагы бир аябай туразы көз карашты айтып өтүштү эле, ошого сиздин көз карашыңыз кандай дедим да. Мисалы көп учурларда үй бүлө эмне үчүн ажырап кетип атат дегенде кайын журт аябай киришип атат эки тараптан дейчи. Мисалы баланыкы да кызыкы да кириши берсе үй бүлөгөчү, 2 жашты бат эле ажыратып атат. Менин оюмча мындай да, кандай бир туугандар кийлигишпегенде да 2 жаш деген убактысы келгенде өздөрү эле табыша алышат да.
алар ортого бирөөлөрдүн киришкенин деле туура эмес дейм да. Анткени ал жаштар урушат, табышат. Ошо уруштун негизинде ортодогу мындай теңдик келет да. Ансыз болбойт го деп ойлойм да ошо негизичи. Сыноюңуз боюнча эмне үчүн ажырашуулар көп болуп атат? Түшүнбөстүктөн эле болсо керек. Эрте үйлөнүп алып, түшүнбөстүктөн эле баардыгы келип чыгат го дейм. Жок, бирок мындай бир таң калыштуу жери бар да. Эрте үйлөнүп алып дегенде азыркы орто жаш 24-25 жашта эркектер, кыздар 22-23 жаштарында айтып атат. Мындан 10-15 жыл мурун, 20 жыл мурун ала турган болсок, биздин аталарыбыз, апаларыбыз бир 18-19 жашына эле тийчкен, бирок ошол жаш деп да эсептелинчү эмес экен да. Эмнегедирчи? Заманга жараша болуш керек. Азыр башкача көз караш менен жашашат да жаштар. Мурун уят деген нерсе катуу болчу да, азыр андай нерсе жок. Вот ошо уялбайт. Бири биринен эле же коомдон эле ажырашып кетме, эчтеке болбойт менин кимне бирдеңе. Ал нерсе азыр мындай эме деле эмес да, таң калыштуу деле нерсе эмес. Демек илгерки бизде илгерки замана аталарыбыз, апаларыбызда жок деген уят бар болчу, коом эмне дейт, ажырашып кетсек эртең сөз болуп кетебиз дегендей. Азыр болсо ажырашуу мындай кадыресе көз кадыресе эле көрүнүш болуп калды окшойт. Ошондой. Чоң рахмат. Калган жеңендер чөп бербейт окшойт, же кыйнайбызбы? Жүрүңүздөр. Эмне качып кеттиң эрай? Силерден да сурашыбыз керек болуп атпайбы мынакей? Эмне себептен деп ойлойсуздар? Билбейм, бири бирин түшүнбөстүктөн, эрте үйлөнүп алгандыктан. Дагы. Рахмат. Болду. Макул, рахмат. Эрте үйлөнгөндөн деп ойлорун билдирип кетишти. Мынагу биздин эми айылда ушу бир эки ажырашты, ушу кысканыч менен ажырашып кетти. Жанагы кызы ошол алган кыз абдан жашына коочу, бала деле жашына коочу, бирок кысканыч болуп эле ошол экөө тиги аялын урушуп, сабап, тигинтип, минтип эле ошентип анан чырылдашып жүрүп эле эки балалуу, эки баласы бар эле, ошо эки баласы менен коюп эле жүрдү. Дагы бирөө ушундай болду да, кысканычтын аркасы менен кетти да. Кысканыч э? Кысканыч болду менин оюм боюнча. Анан кийин эми башка себептер да бар болуш керек. Менин оюмча ошондой да эми анан. Сиздин оюңуз? Менин оюм көбүнчө ойлойм да, жетпеген жашоодон бири бири менен тил табыша албай калып атышат деп. Анан дагы көбүнчө деген эки жакка кетип калып атышпайбы? Москвага кетип калып, эки жакка эмигрант болуп кетишип, иштегени кетишип, анан үй бүлөсү бирөө бир жак биякта калып, бирөө тиякта болсо, ошондон да көбүнчө ажырашып атышат жаштар. Эми жаштарга убал эле болуп атат ошондой болгону. Бул жерде деген эгер жумушчу орундар көп болуп, бала чакасы менен бир жерде жашап анан татынакай чогуу иштеп жүрсө, көбүнчө мындай ажырашуулар көп болбойт болчу. Ошондон дейм да, анан кээ бирөө болсо өтө көп жетишкендиктен да болушу мүмкүн. Негизи деген бул жаштар азыр биз мурдакы союз мезгилиндеги адамдардай ойлоно албай калышпадыбы? Булар кыска ойлонушат да, анан мектептен да тарбия азыраак болуп атабы дейм да. Ушу мектептен мектептин бошогосунан ушу балдарга көбүрөөк турмуш жөнүндө, ушу турмуш куруу жөнүндө көбүрөөк сабак өтүлсө, анан балдар деген турмушка даяр болуп үйлөнүшсө көп ажырашуулар болбойт болчу деп ойлойм. Ушул менин оюм. Достор, эң сапаттуу бут кийимдерди эң арзан баада кайсыл жерде алса болот деген чоң суроо жаралып жаткан болсо, анда баарыңыздарды Красивый Шаги дүкөнүнө чакырабыз. Красивый Шаги дүкөнүндө соода кылуунун бир нече себептери бар. Алардын эң башкысы албетте баалар. Бут кийимдердин баасы 1000 сомдон 3500 сомго чейин. Красивый Шаги дүкөнүнүн дагы бир өзгөчөлүгү бул албетте кенин ассортиментте. Себеп дегенде айымдар, мырзалар үчүн бут кийимдерден сырткары бөлөктөр үчүн да сонун бут кийимдер бар. Көңүлүңүзгө жаккан бут кийимди
алыш үчүн болгону гана Совет Акымбаев көчөсүндө жайгашкан ушул дүкөнгө келип алсаңыздар болот. Андан сыркары Красивые шаги дүкөндөрүнүн филиалдары Ламидин базарында, Восток 5 кичи районунда Билинки Баканбаева көчөлөрүнүн кесишинде жайгашкан. Андан сыркары Бишкек шаарыбыздан бир аз алысыраак жашаган биздин кардарлар үчүн Сокулук базарында жана Карабалта базарларында жайгашкан дүкөндөрүбүз бар. Келип соода кылып кетсеңиздер болот. Ассортимент менен кенен эле таанышкан билсеңиздер, анда сөзсүз түрдө Instagram баракчасына катталып коюңуздар. Ал жакта баардык кийимдердин баалары жана маалыматтары жазылган. Жана эң башкысы, эгерде дүкөнгө келгенге мүмкүнчүлүгүңүз жок болсо, анда Кыргызстан боюнча жеткирип берүүбүздө бар. Андыктан заказ кылсаңыздар болот. Эмне себептен көп ажырашуу болуп атат деп ойлойсуң жаштар арасында? Ну, не знаю, бирок бири бирин түшүнүшпөй. Түшүнүк болуш үчүн эмне кылыш керек, айтчы алдынан. Бири бирине ишениш керек. Ишениш болуш үчүн эмне кылыш керек, айтчы. Ишениш болуш үчүн билбейм, ишениш болуш үчүн. Башкы себеп эмне? Бири бирине ишенбейт дейсиңби же кандай? Адам бирөөгө турмушка чыгып атканда же бирөөнү алып жатканда ишенип алат да. Анан жашаш. А мүмкүн мындай билбей эле, мисалы эми жаштар үйлөнүп атпайбы? Мүмкүн мындай ойлонбой эле ар жагын. Ушинтип үйлөнүп аткандыр. Ушинтип үйлөнүп атты. Жигитиң барбы? Жок. Жигит тапсаң канча жыл сүйлөшүп анан тааны билмей же турмушка чыкпайт окшойсуң э? Жок, күйөөгө тийген азыр план деле жок. Жок, план жок, конечно, кийин деп атам. Кийин бир жигит менен сүйлөшүп калып, сүйүү болгондо 3-4 айдан кийин эле тийип кетпейсиң да? Ооба. 5-6 жыл кыйнайсың да э? Конечно, ёлки. Кыйнаш керек балдарды наоборот. Ар нерсе алдыртыш керек, ошентип анан кийин кичине болот. Ар нерсе алдырып эле койсо кыйнаган болуп калабы? Эми жакшынакай эле кыйнаш керек, эми алдырбай. Сен конкретно өзүң эмне кылып кыйнамак элең? Билбейм. Макул. Ар нерсе кылып кыйнайт экенсиң ошо. Анан экөөңөр үйлөнгөндөн кийин кыйнаганды токтотосуңбу? Кыйнаш керек анда да. Апе, ошондон ажырашуулар болот па кыйнай бергенден? Жок. Эми бири бирин түшүнүп, эми жан мисалы ушундай болуп атат десечи. Түшүнүп отурмун мен деле, ёлки. Жок. Такташ алалы. Сен күйөө дегенден кийин да бир 5-6 жыл кыйнайын деген оюң барбы? Эми билбейм. Күйөөмдү түшүнөт эле болуш керек эмес эле, ушунчалык эле кыйналып турса. Жакшы, атың ким болот? Жанетта. Жанетта. Жанеттадан абайла эле, жигиттер кыйнайт экен, аябай. Но жигити жок деп айтып коюңузчу. Жигити жок деп айтып коюңузчу деп атат. Реклама номериңди айтып койчу. Жок, болбойт. Инстаграм Жанетта. Чоң рахмат, Жанетта. Көрүшкөнчө, Жанетта. Пока. Түшүнбөстүктөр, жалкоолуктар да кирип кетип атат окшойт да. Жалкоолук, түшүнбөстүк, бирок бул жерде сизге чейин бир бала аябай жакшы нерсени айтып өттү, мындай менталитет анан кайын журт киришип берген депчи. Көбүнөн угуп калабыз ошол теманы дагычы. Кайын журт дагы мындай эки жаштын жашоосуна улам улам эле киришип атып, экөөнү дагы мындай бири биринен алыстатып коет деп. Болот андай учур дагы, жок эмес деп айта албайбыз. Себеби беш кол тең эмес да, кээ бир жаштар чыны менен бири бирин түшүнүп мындай эмгектенебиз дегендер да жок эмес, бар. Сизге жашап кетебиз деп, эми алар деле ажырашабыз деп ойлонбойт эч убакта. А вот ошол моментте кайын журттардын киришип калышы дагы толук мүмкүн. Себеби деген адам элбиз да, баары бир, баары бир бирдей эмес да. А самам жел кээ учурда наоборот эне атанын поддержкасы абдан жакшы болот дагы, эки жаштын бири бири менен жашап кетиши тоже эме болуп калып атат да. Сиз көпчүлүк учурда шаарда эле отурушташып калдыңар же айылдан көчүп келгениңиздерге аз эле болду? Жок, мен айылда жашайм, азыркы күндө айылдыкмын. Вообще шаарга негизи жашаган эмесмин, мен айылдан. Жакшы. Себеп деген сурооңузду атайын дегеним, мисалы илгери деп коелу, эми 10-15 жыл мурун сиздер мындай жаш убагыңыздарда келин болуп келгениңиздерде ошол кезде бир айылда бирөө ажырашып кетсе аябай мындай чоң обсуждение болчу. Обсуждение болчу. Азыркы учурда ошол тенденция барбы айылда, же бир аз жоюлуп кетти уже, ажырашуулар айылда деле көп болот атабы? Ажырашуу айылда деле көп деп эсептейм. Себеби деген эми айылда жашап атып мындай ситуация биздин башыбыздан да өттү, мисалы данный времячы. Анан мурун чын эле биз өзүбүзгө келгенде ошондой кыйынчылыктарда мисалы ажырашуу вообще оюбузга келчү эмес, тем более намыстансың. Негизи эме болчу да, анан азыр ажырашуу жеңил болуп калды, билбейм какта. Но эми ажырашып аткан учурда семьяга оорчулук эле болот деп ойлойм. Түшүн мындай кыйынчылык эле да, ажырашуу оңой эмес негизи.
үйбүлөңдө жаштардын тим боле көп болот. Сиз кайсысына көбүрөөк жакыныраак болосуз? Мисалы менин көз карашым боюнча эми илгери көбүнөн угабыз, мисалы аял кишиге кол көтөрсө деле, туура эмес болсо деле, таяк жесе деле, кайын журттан, кайнэнеден аябай прям запкы жесе деле калыш экен. Азыр болсо бир катуураак сөгүп койгондо деле тарын кетип калып жатат эми, грубо айткандачы. Эми аял затка эч качан андай мамиле кылыш керек деп айткан жокмун эми, мындай болду. Бирок адамдын кабыл алуусу өзгөрүп калды дейм да. Сиздерде оюңуз кандай ошол боюнча? Кабыл алуу тилине биринчиден биз келип эме кылганда как то ага турмушка чыккан уш экен, күйөөнүн тилин алыш керек экен, кайнэле кайын журту сыйлаш керек экен деген эмени жогору коюп алсак керек да. Мисалы ошондой темп менен биз калдык да жашап, мына беш балалуу болдук дегиче. Тем более биз кандай айтсам, жолдошум экөөбүз сүйлөшүп да үйлөнгөн эмеспиз да. Бул жерден кайненемдин ролу болуп эле анан ошондон калган да. Анан мисалы кол көтөргөндү мен өзүм жактыра бербейм негизи эле. Жаштарга делечи, ал акылы жок кишиге кол көтөрүп деле акыл киргизе албайсың. Бул главное дээринде болсун да. Наверное, утратил какой-то семейный, я не знаю, очаг в семье. Много у молодежи принципов каких-то, которые идут с запада. У нас как у мусульман, у кыргызов, у узбеков, у уйгуров семья — это очаг. В семье, когда рождаются дети, когда становятся дети, весь смысл переходит совсем на другой лад. Мындай курмат достор, өзүңүздөр көргөндөй эле көпчүлүк адамдардын ою боюнча түшүнбөстүк деп айтып өтүштү. Бирок менимче эң туура деген жана жигит айтып өттү окшойт, эгерде кайын журт көп кийлигише берсе ошол үчүн үй бүлө алсырап, аны менен биргеликте ажырап да калышы мүмкүн деп. Албетте жаш үйлөнүп, жаш болуп үйлөнүп алат деген версиялар да абдан көп болду. Бирок мен ага эч эле кошулгум келбейт. Себеп дегенде бизге салыштырмалуу аталарыбыз, апаларыбыз бизден да жаш кезинде үйлөнүшчү, 18-19 жашында турмуш куруп жашап эле кетишчи. Ошо эжекебиздин айтканына да бир чети кошулгум келип кетет. Себеп дегенде заман өзгөрдү, кабыл алуулар өзгөрдү. Илгерки менталитет менен азыркы менталитетти салыштырып болбойт. Илгери уят деген нерсе бар болчу экен, ошол нерсени бираз унутпасак дагы, бирок унутуу процессинде келе атабызбы деген ойдобуз да. Ошон үчүн эч кайсы үй бүлө ажырабасын, эч кайсы балдар атасыз апасыз чоңойбосун. Эң негизгиси, эгерде бир адамды сүйүп, бир адамга өмүрүңдү байладыңбы, аягына чейин байлаган эң туура эле болуп туруш керек деп. Ошон үчүн бул биздин Фрунзе ТВ каналынын жалпы жааматынын кичинекей болгон аракетибиз, чоң бир көйгөйгө, реакцияны, элдин оюн алып берүүгө колубуздан келди окшойт. Эгерде колубуздан келген болсо, жаккан болсо, анда сөзсүз түрдө лайк басып жана комментарийде өзүңүздүн дагы жеке оюңузду толуктап койсоңуздар болот. Каналга катталганды эч унутпаңыздар достор. Себеп дегенде бул бизге ар дайым мотивация берип келген жана дагы да берет. Жакында буюрса 100 000 болсок күмүш баскычка жеткине калдык. Балким бул аракетибиздин бир чакан белеги болуп калат болуш керек. Ошон үчүн бул белекти сиздер бизге тартуулаган болосуздар дагы. Достор, биздин сүйүктүү көрүүчүлөр, кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Аудио